Эби менен керек, чеги менен керек. Ошо мал мүлк, бала чака Алла Таалам берди. Ошо берген нерсе менен алектенип, Алланы унутуп калган акылдуулук эмес дейт да. Соода кылайлы, Алланы унутпай соода кылайлы. Байыйлы, Алланы эстеп байыйлы. Бала чакалуу болойлу, Алланы эстеп. Ошон үчүн Алла Таала бул жерде бизге катуу, конкретно эскертүү берип атат. Эй, ыйман келтиргендер, деп атат. Силердин байлыгыңар, силердин бала чакаңар Алланы эстегенден бейкапар кылып койбосун. Алаксытып койбосун. Ошо менен алектенип, алаксып, Алланы унутуп калбагыла деген кеп да. Ким ушундай кыла турган болсо, айтып атат нары жагын. Ким Алланы унутуп кала турган болсо, бала чакасы менен алек болуп, мал дүйнөсү менен алек болуп, Алланы унутуп кала турган болсо, Алланын өкүмдөрүн унутуп кала.